Энергетика министрлигинде караштуу оттун энергетикалык комплексинин жөнгүсү алуу боюнча департаменттин маалыматы боюнча инфляциянын деңгээлин эске алуу менен 2024 жылдын 1 майынан тартып электр жарыгы 10.8 тыйынга кымбаттайт. Айына 700 киловатт сааттан ашык керектөдө 23.3 тыйын кошулат. Электр энергиясын чектөөсүз пайдалануу каалагандарга 35.4 тыйын, электр жарыгын айыл чарба өнөр жайга колдогондорго 31 тыйын кошулат. Бул долбоор бүгүнкү күндө коомдук талкууга коюлуп, түрдүү пикирлер айтылууда. Малдар койлорун сатып койду, мал неме сатып жеп жүрүп эле. Продукт сатып жеп жүрүп. Ана эми Советке деп кечээ келдиле. Токтоттуп дедим, мен пенсияны биринчи сага берем, ашсан продуктларым. Kalganımız orası tutup oturuyoruz dedi, ne diyeyim ben? Yemi uktuk, biraz kımbattaydı kendim. Bırak ölçmek önü yakışı da. Yemi al koşutkanın akçasını uktuk. Koşut kendim. Bu açıyan elektrik energiyasına mal mal menen ölçürü girgizilip, aymaktarda 1-2 saattan jarak beri toktotulgan. Al toktogul gesinin birinci agregatı jana 3 korgon gesindegi rekonstruksiyalo jumuştarına baylanıştu ekendegi aytılgan. Kırgızstanga gelgen köpçülük grant nasiyalar bul tarmakta önüktürgö jumuşalat dep alınganı menen, abal mundan 30 yıl murun kanday bolsa oşol boydon kalgandığı. Andagı jabdıktar öz mönötünün 2-3 esе көп иштеп, оңдоону алмаштырууну талап кылганы боюнча буга чейинде далай жолу айтылган. Баанын көтөрүүдөгү бир жагдай ушундан улам да келип чыгууда. Анткени керектөөчү көп, жабдыктар эске. Бул темп менен бара берүү болочогунда өлкөнүн жараксыздыкка кептээр ыктымал. Көбөйүп кетсе менин оюм, жеке оюм, мага деле кыйын болуп калат, элге деле кыйын болуп калат. Бирок өтсө андан дагы кыйын болуп калат да. Ошон үчүн азыраак болсо да кошсо караштырып ошо туура эле карайм. Анан алып арзан болуп туруп керектүү маалда свет жок болсо айыл жер кома эле эми шаарда көбүнчө кыйналышат да. Кыргызстанда электр энергиясынын баасы 2023 жылы 1 майдан тарта 23 тыйынга кымбаттап, 1 киловатт саат электр энергиясы 1 сом болгон. 700 киловатт сааттан ашык пайдаланган абоненттер 2 сом 16 тыйын төлөйт. Ошондой эле электр жарыгын чектөөсүз пайдалануу каалагандар үчүн 5 сом 4 тыйын өлчөмү 2022 жылы июль айында кирген болчу. Гүлжан Амандоева, Манас Назаров жаңылыктар үчүн.